Эп эле. Тұлпардай төрт аяғын кең алат, тұлпардай төрт аяғын кең алатын, ақтайық еліміздің аманатын. Ассалаумағалейкум, бір туғандар, той жасаған жиып ап жамағатын. Қазақ, қырғыз атасы бір халық қой, бір біріне алғаусыз сене алатын. Тілдері де ұқсайды бір біріне, әр сөздің мағынасын кең алатын. Кәсібі де ұқсайды бір біріне, мал баққанда маңдайдан тер ағатын. Өнері де ұқсайды бір біріне, өлең жырды өрнектеп өре алатын. Өмірі де ұқсайды бір біріне, замананың көшіне ере алатын. Тағамы да ұқсайды бір біріне, ақ ішіп қазы қарта жеп алатын. Қымызға тойып алып қыз қайнап, батыстың менсінбейтін лимонатын. Ей бәле. Әлемде көп халықтар той жасаса, Қарасудың өзі де кері ағатын. Жалаңбыт шығып алып би билейді, киімге жарымаған неме қатын. Сосын ешбір мәні жоқ ән тыңдайды, байғұстар қызығы сол көре алатын. Қазақ пен қырғыз қандай бақыт деді, той думанда ақыны төр алатын. Одан соң өлең жырдан шашу шашып, рухани мол азық бере алатын. Әлемде домбыра мен қомыз ғана шерткенде ішегінен шер ағатын. Әлемде қазақ пенен қырғыз ғана айтыс тыңдап отырып демалатын. Әгигагім, Ей бәле, баракалда, баракалда. Айтысқа жігерімді жанып шықтым, қолыма домбырамды алып шықтым. Бүгінгі күн ерекше қырғыз үшін, ақындардан салтанат сауық күттің. Тәуелсіздік ең үлкен мереке ғой, құтты болсын болды үлкен халықтық күн. Қазақ қырғыз тарихта не көрмедік, 70 жыл орыстарға болып тұтқын. Тіл мен дінді шаққалдық ұмытуға, бабалар салған жолдан ауытқыппын. СССР-дан алғанда егемендік сүйеніп таяғыңа талып шықтың. Бар байлықты орыстар тасып алып, жем-жемеген бұқадай арып шықтың. Жылан құсап ысылдап зиялылар аузыңа екі тілді салып шықтың. 70 жылдай езгенмен коммунистер кеудеңде шыбын жаның қалып шықтың. Қазір қырғыз шүкірсің, азат елсің, 30 жылда оң солды танып шықтың. Өзбек қырғыз тамызда тәуелсіз боп, ертеңіңнен ерекше бағыт күттің. Біз желтоқсанда алыппыз азаттықты, айтайын 3 ай бойы нағып күттім. Жаны қалып қойдау деп кеудесінде СССР дейтін әлгі жарықтықтың. Мен қазақ асықпайтын әдетпенен тексеріп Мәскеуге де барып шықтым. Ең соңынан ерінбей СССР-дің қабіріне топырақ салып шықтым. Бодандық енді қайтып келмесін деп мазарының есігін жауып шықтым. Ей, баракелді, баракелді. Қылыштай жарқылдашы ағалмасым, әуелден ақын болып жаралғасын. Тұратпенен жолығып жақсы болды, белгілі сенен жақсы таба алмасым. 89-да туылған құрдастар ек, Шалқарбай енді неге алаңдасын? Бейпаздап бала құсап отырмайсың, қашанда биік едім маған бәсің. Өкпелеп қалатұғын қыз емессің, сондықтан ауырмайды оған басым. Тартынып айтысатын шал емессің. Ей, баракалда. Не айтсам да жарасар саған досым. Жеребеден сен шығып жақсы болды, еркінсіп сөйлесерміз гәп алғасын. Қабағымнан аңғарып ойларымды айтқызбай түсінетін Замандасым, айгагым, айгагым ай. Эй, бале, кезек бергиле кана. Турат Жумаев. Кубантып элди мактасаң, эй, калкым, мен кур коймок белем оозду. Кутуруп туруп ырдаган бу курдаштын ыры коозбу. Ар кайсы сөздүң айтпастан, досум, мен саган иш кылсам экен соопту. Анчалык секирип ырдаба, досум, алдыгың орун коопту. Бийлебе, досум, суранам, сен мактаган сайын кубанам. Азыр сен силкилдеп ырдап олтурсаң, бүт күчөң араң чыдагам. Сенчелик кечке бийлебей, тыптынч олтуруп ырдаган бир кездең Амантай устат кулаган. Бүгүн Шалкарбай досум утса экен, калкым шаң кошуп алга чыкса экен. Эй, бале. Амантайдай устаттын кулаганы жукпастан, финалга чыгып байг алган ошол кубанган күнү жукса экен. Эй, бале, баракелде. Анан 89дар деп кеп айтты. Ошол жагын ырдайлы. Жалаң ырдың ойлогон карачы, башыбыздагың оп окшош. Төкмакын деп аталган анан атыбыздагың оп окшош. 89 туулган ооба, жашыбыздагың оп окшош. Бизден да бир топ өттү замандар. 89дарды байкасаң, негизи касиет бүткөн адамдар. Себеби 89дар туулганда Афган согушу токтолгон. Биз жаңыдан кадам басканда аны Горбачев көрүп шок болгон. 3кө жашым толгондо, сүннөттөр кезим болгондо, аттың СССР кулап жок болгон. Баракелде, баракелде. Колуңда турат домбура, мына менин колумда болсо комуз бар. Эки курдаштын ырын тыңдаган карачың, эл журтум кыргыз конуш бар. Эми да шаң кошуп ырдап берсинчиң, анда алдыңда 89дар. Эй, бале. Ардактуу досум, келеме, ушул айтыш башкача, мына барк баасын билип бааласак. Бирок ар нерсең ырдай бербестен, акында болсоң кен баам парасат. Жана сахнага чыгып карасам, бир дагың устат көрүнбөйт. Сахнанын төрүн карасак, алардын кээдең айтышка чыкпай калганы жүрөккө кетет каратак. Себебиң эл сүйгөн устаттарымаң азыр кандай сөз айтсак жарашат. Балдарың ырга кошпосоң, аларды багытынан адашат. Эл сүзгөн устаттарыма эмимиз ырларды таап сабасак. Себеби Замирбектей болсок деп баардык акын самашат. Рахматуллаң Абдылдаң азыр ырдатсаң тарых жаратат. Амантай, Жеңиш, Шекербек, аларга тең келип кимдер жанашат. Ал азамат Максаттан алардан намысты кимдер талашат. Биз 12 жыл болуптур чоң айтышка келгени, кылчайып артка карасак. Кечээ элең Элмирбек устат бар элең, ал жүрөктө калган каратак. Эл сүйгөн устаттарыма бүгүн эмне сөз айтсак жарашат. Эгемен күнүң ырдаткан, эркинче төктөп жырдаткан, эл акын болгон агайларыма гана бир алакан чапсак жарашат. Эй, бале, баракелде, баракелде. Баракелде. Эми курдашым менен алышып, арыстандай акырып, ары бери сапырып, анкенге жетет кубатым. Бирок ал Арыстанбектин жолу эмес. Токтогулдай тоорушуп, топ кылсам дагы болот бул менен, бирок ал Токтогулдун ою эмес. Барык кетирип кордогон, бакыртып кулак толгогон, кантейин барып акындын изи эмес. Алка жакадан алышууң ал деген алым кулдун иши эмес. Коногун кордоп ырдаган бул кыргыздын кылар иши эмес. Андыктан сени мейманым деп ырдайын, кел жаным деп ырдайын. Мына казагым бөлөк киши эмес. Себебиң үй ээси нарыктуу боло алса, коногу барктуу болбойбу? Үй ээси салтуу боло алса, коногуң даңктуу болбойбу? Туратың тирек боло алса, казагым зирек болбойбу? Казагым жүрөк боло алса, кыргызың билек болбойбу? Султан сөөгүн орлой, султан сөөгүн кордойбу, тулпар сөөгүн орлойбу? Ортодон кетсе жаракаң, эртең оруска пайда болбойбу? Кыл өтүп кетсең ортодон, досум, Кытайга пайда болбойбу? Бет келген жерден чукушпай, ар нерсең айтып кычышпай, айтышка келген маалдарда ылайым бири бирибизди колдойлу. Эй, бале, кыска кайрык кылыңыздар. Негізі тойдың сәні төбелес қой, қызыққа тола ағайын ерегес қой. Тұрат Жұмайып айтқанда шулайсыңдар, бәйкелер, мыналарың жөн емес қой. Маған да қол шабулар қылыңыздар, Шалқарбайда Тұраттан кем емес қой. Неге маған түнеріп қарайсыңдар, пробканы жасаған мен емес қой. Тайғағым, тайғағым. Баракелді. Біз жүрген жер қырат пен дөңес шығар, алдымызда асқар тау белес шығар. Отырғыш сынбасын деп шошып отсың, мынауыңыз шын достық кеңес шығар. Қырғыздың мебелдері мықты еді ғой, жасаймын деп жарты әлем кеңес тұрар. Немене Шалқарбайды көтермейтін бұл отырғыш қитайский емес шығар. Әгигагым, әгигагым. Жігерің ойнақтаған жас құлындай, тасқының ыстық көлдің тасқынындай. Біресе сөз сөйлейсің құрдасымдай, біресе сөз сөйлейсің бастығымдай. Өте дұрыс сыйласайық деп отырсың, енесін қатар емген қос құлындай. Кішкентай-ақ өмірде сыйласайық, өзіңе дәтім бармас қас қылуғай. Біздің достық кіршіксіз таза болсын, Жамбыл мен Тоқтоғұлдың достығындай. Ей, баракелді, баракелді. Жүйріктей көсілгенде жылқыдағы, көкейді кестеленген жыр тұнады. Қырғыздар алыптарын ардақтаса, көңілдің сейілмей ме бір тұманы. Арыстанбек атасы ақындардың бұл күнде болып кеткен ұлт ұраны. Тоқтоғұл заманының залқар еді, сөйлесе сай сүйегің сырқырады. Барпылар серіліктің үлгісі еді, махаббатты жырласа құлпырады. Алым құлдың жырларын тыңдап өскен балалар бесігінен бұлқынады. Ат өлмейтін осындай ерлері бар, қырғыздың бақытты ғой жұртыдағы. Ұлыларды Алласын ұлық ұлықтаған қырғыздар тумағанда кім туады? Ей, баракелді, баракелді. Кезек бергіле. Шалқар, кезек беріп айтышыңыздар. Нысанаға дәл атқан берен құсап, сөйлейін жұрт алдында мен енді сақ. Қырғыз қазақ бірлігін жаһан көрді, олимпиадаға ашқанда әлем құшақ. Парижде демеуменен ақ жол батыр, күресті ортаға бар өнерді сап. Қырғыз бенен қазақтың қос балуаны кілемде еңкеймеді емен құсап. Біздің демеу ақ жолды жеңгенімен, шын ниеті қылды ғой көп елді шат. Ақ жолды қола алса деп жан ұшырды, кілемде келген кезде елеулі сәт. Ақ жолда демеу үшін шын қуанды, күміс алып туғанда беделді сәт. Күміспенен қол алып қос балуан тұғырда шыңға шықты шебер құсап. Жеңілмейді екен ғой адал достар, бір біріне ашалса егер құшақ. Екеуміз де дәл солай сыйласайық, қырғыз қазақ бір жазған өлең құсап. Демеуге демеу болған ақ жолменен, ақ жолға ақ жол болған демеу құсап. Айгагым, айгагым, ай. 4000 чакырымдан келиптир. Бауырым ушинтип бийлеп жанданда. Бийлей бер, бауырым, бийлей бер, бийлеген калбайт арманда. Бул казакка жараткан түп түз талааны берип салганда. Жөн эле тала дейсиңби, анысы түп түз келет андан да. Түп түз жерден келсе да түртүнүп кечке бийлейсиң. Эмне болмоксуң, бауырым, эй, биз тилеп тоо ташта жашап калганда. Ар дайым ырдап жүрө бер, мынаң арасында күн түндөп. Аябай бийлейт экенсиң, боуң агайын элге күрпүлдөп. Алты жолу келсе даң сенден жакшыраак бир аз көрүнчү жанагы Аспанбек деген үлпүлдөк. Эми бауырым, ар нерсенин айтпастан бир аз тарыхтан дагы айталы, болбосоң олимпиададан айталы. Азыр кыргыз, казактын бүтүр жандары Казактан олимпиадада бирге болдук деп мына кыргыздын сүйлөйт коногу. Экөөбүз демөө менен ак жолдой чыныгы достор бололу. Жөн эле сөздү кетирбей ага да жооп берип коелу. Карачы, бүткүл казак чогулуп жоломон ак жол мээрим деп балагаңысын берүүдө, кыргыздын балбандары деп жогору. Биз дагы эл достугун бекемдеп, элинең алтын сыйлаган, эмики туулган балдарга эмиң эл дос деп атын коелу. Ошол күндөрдү куттуктап кана бир алакан чаап коелу. Эй, бале. Ал эмиң ар бир күндө нур чачат, ар бир баткан күн менен карачы катылып тарых сыр жатат. Азыркы биз ырдап аткан башонанын 30у бул күндөн улуу сыр жатат. Болбосо так ушул күн эмеспи кыргыздар үчүн дастан күн? Жалгандын бетин жапкан күн, чындыктын бетин ачкан күн. Канча жыл элим кайгырган, мына каймактар сөөгүн тапкан күн. Бир кезден атылып кеткен жазыксыз ушул күн тураң эмеспиң атасын Чыңгыз тапкан күн. Журтубуз ыйлап кайгырып мына Жусуп деп жашың аккан күн. Кайгырып ыйлап калкыбыз бир кезде Касым деп жашың аккан күн. Лоцманов Сталиндерге карачы калкым мойнуна күнөө таккан күн. Ак кепинде баруулап Куран окуп баарлап анан ата бейитке каткан күн. Эй, ушул күндөн улуу сырлар бар. Аталарды көмгөн соң эркиндик күнүң ачылып, карачың азаттык күнүн чачкан күн. Эй, бале, баракелде, чоң рахмат, чоң рахмат, акындар, бар болуңуздар.